Аралас Official USA деген, бул Америкадагы бала. Мен силерге муну түшүндүрүп берейин. Америкадагы жабыркап калган адамдар именно Дастандын колунан жабыркаганда. Анан кийин анын аудио записьтери, клиенттердин кыйналгандары, сыздагандары бүт мына Аралас Official USAде турат. Бул адамдар уже клиент, кардарлардын аудио записьтери. Анан бул айтып атпайбы, бул дармоедчи, бул азыр мени реклама кылды. Мен реклама кылсам, могул жерде канчалаган адамдар дагы көбөйүп кетмек сыздаганчы. Мен ошон үчүн айткам, күздө чөжөнү эсептейбиз, анан кийин рекламаны же кылабыз, же кылбайбыз деп. Хайландер, оплати, пожалуйста. Ооба. Кирип көргүлө ошону. Сен ушунчалык эле патриот болсоң, эмнеге ошо кыргыздарды сыздатасың, э? Америкада турган кыргыздарды сыздатасың? Э, Бектур, эй, сенчи, эй, чын айтсаң да, элдер ишенбейт да. Сен Аралас жалганыңа, Official эй, USA деп киргиле да. Жалганыңачы элдер ишенбейт да. Э, Алла бар, жалганыңа элдер ишенбейт, Бектур иним. Эй, Э, мунун баары жалган. Э, туугандар. Окей. А эмнеге ошондой эле кыйын болсоң, мейли, кыйын болсоң. А эмнеге ушул убакка дейин НДСти айткан эмессиң, айтчы? НДС жөнүндө сүйлөшөбүз, кел. НДС жөнүндө Кореянын сүйлөшөбүз, НДСин кел. башта, Кореянын. Жок, биринчи мына кытайдыкын, видеону көрдүңбү кытайдыкын? Биринчи кытайдыкын бүтүрөйлү, Жок, Кореяныкын мен сага айтып берем. Кореядан башта, Мына Бектур. кытайдыкын, мына Кореядан Алланы башта. айттың го. Э, Алланы оозуңдан айттың го. Кореядан баштачы, аялдай болбой. Сен азыр Өзүң эле башын Аллахты башта. оозуңа алдың. Эй, Бирок Кытайдагы НДСти сен, Бектур, жегенсиң дедиң. Мен мына Кытайга Эй. келип туруп, кытайлардын оозунан эле мындай первоисточник, источниктерден мен сага маалымат алып бердим. Ошого жооп берчи, сен менин үстүмө жалган жала жаптыңбы? А? Кытайдагы НДС боюнча жалган жала жаптыңбы менин Достор, үстүмө? көрсөңөр, мына бул бияка элдер да жаза албайт да. Бул шүмшүк баарын блокировать этип койгон. Мына. Эй, кел, мындай кылалы. Эй, мына дар речи Эй, жоготуп берди, э, адам деген жооп бере бар албайт да. сөзүнөчү. Адам Чындык деген сен тарапта болгондо, азыр сен НДСти чачып жеп салат элең. Э, Бектур, Кытайдын НДСи мындай, мындай, мындай деп. Сенин көтүң ток болгон үчүн азыр сүйлөй албай, ә, ө деп калдың, э. Карасаң, өзүң көзүңдү жоготуп атканыңа. Э, ушундай муну мененчи сүйлөшө албайсың да. Бул муну менен сүйлөшө албайсың. Эй, сени менен сүйлөшүүчү убакыт билет, эл билет. Мына НДСтин айынан жолдор арзандады, машиналар арзандады. НДС Кытайда дагы бар. Ал шүмшүк муну айтпайт. Мурабаханы арам болгон кредит нерсени, бул дамбылдалардын туура жерин алып, туура эмес жерин кесип, элди кредитке тыгып кашайтып атат да. Кел, эркектей бололу. Кел, мындай кылалы. Сени менен сүйлөшчү убакыт Токтор, келет. НДСти биринчи сен бүтүрүп ал, анан кийин мурабаха өтөсүң. Эй, Жоготпо эл өзүңү, жооп жоготпо. берсин. Өзүң карма, жоготпо. Эл жооп берсин. Кел, мындай кылалы. Эл бар. Мына. Мен азыр видео тартам. Видео тартам. Дагы. Коруп тур, мына. Коруп тур. Э, 100 видеону койбойсуңбу? 100 видеону койбойсуңбу? Кытайдын НДСин айтып койчу. Мына мен Кытайдын Бектур НДСин. менен прямой эфирде отурам да. Отур. Азыр мен Бектурду, мына бул Кореянын да, Кытайдын да НДСин Мындай невменяемый Элден э. сурайм. То Достор, бул мына мурабаханы Бектурду айтып атып эле НДСке өтөт, НДСтен мурабаха Анан мен өтөт. айтып атам бугачы, эй, Бир элди иштин мурабаха аягына кылып, чыкпайт да, бир сөздүн кредитке аягына тыгып атасың чыкпайт деп да. атам да. Мына, а бул болсо мунун бир Аралаш деген бир өзүнүн агенти бар. Акча берип жалдап алган да. Бул ошонусун айтып атат. Анан айтып атам, эй, мурабаханы элдерге тыгып атасың депчи. Ушул видеонун алдына жооп берип койгулачы. Мына бияка жазайын десең, же жазбайсың да. Мына эл тараза, достор. Мына, а так, Бектур, сага ийгилик. Алла бар, Кудай бар, достор. Э, НДС айтып атып эле мурабаха өтүп кеттиң. Кел, мына сөзүңүн аягына чыгып кой. НДСке жооп бер. Мына Өзүңүн Бектурга аягына жазып чыгып койгон. кой, эй, Дастан Али. Болду. Мен видео тартып алдым. Мына азыр видеону сенин көзүңчө интернетке киргизем. Эл жооп берсин. Эл бар. Мынакей. Э, ошон үчүн адамдар бул Э, бул менен прямой эфир кылыш болбойт да, ошон үчүнчү карасаңар, бул невменяемый да, невменяемый. Кытайдын НДСи сага кайттыбы, ошону жооп берчи мага. Конечно, Кытайдын НДС каткасын чаңгандарын Кайтип кайтты? Ошо Кайтип менен чаңгандын баасын түшүрбөдүкпү? Кантип түшөт, э, кантип түшөт? Мен сага видеону чыгарып койдум го. Сен и так эле ошол бааны сен түшүрбөсөң деле, ошол баа Кытайда турат. Алайын, түз тур. Рахмат. Мутный болуп калыптыр, кайра туруп турчу. Дастан, сөзүңдү жоготуп койдуң, тарт мынаны. Сүйлөбөй турчу, кел, өзү түз турсаң. Кашайга. Астафыралла, мына Кудай деген бала. Туй.